Дайындап туруп. Азыркы башталам. Саламатсыңарбы, урматтуу кыргыз элим! Мына биз бүгүн бул жерге чогулуп кайрылуу жасап аткан себеби, кечээ күнү, 8-февраль күнү, кыргыздын чыгаан жигити Мирлан Ибраимовду УКМКнын кызматкерлери алып кетип, ошого эл кыжырланып, азыр чыгып кайрылуу жасап атканыбыз. Ал баланы түнү келип, балдарын чыркыратып кармап кетиптир. Аны кармап кеткенде ал бала же террорист болбосо, же бандит болбосо, же миллиондор жеп алып качып жүргөн бир коррупционер болбосо, аны антип кармагандын кереги жок болчу. Жөн мыйзам чегинде эле келип, официалдык кагаз берсе, ал бала барат. Любой кыргыз жараны барат ал жерге. Закон ченемдүү болбой калыптыр. Ошого ал бала террорист эмес, башка эмес, ал бала кыргыз элине кызмат кыламын деп, чындыкты чыркырап айтып, адилетсиздиктерди көргөзүп, мыйзамдуулук сакталсын деп жүргөн бала. Мындай балдар азыр кыргыз элинде саналуу гана. Баткенде болобу, ошол жерден тартып, ордунан көргөзүп, элге жеткирип жатты. Мынабу Компроват, Орто Токой суу сактагычтар боюнча элдин ойлорун, тилектерини туура тартып берип, элге, Кыргызстан журтчулугуна, мамлекетке жеткирип жатты. Бул бала душман эмес. Душман болду, колун кайрып алып барып сурагыдай сурооңор пайда болду, жөн чакыргыла, барат. Биз деле барабыз. Мындай кылып кармаганыңар, бул бала өтө мыйзамсыз болду. Мен ушул УКМКнын төрагасы Ташиевке кайрылат элем. Бул баланы кармаганыңар мыйзамсыз. Биздин талап: чыгарып койгула. Чыгарып койсун. Чыгарып койсун, биз талап кылабыз. Туура, чыгарып койсун. Баштандык! Баштандык! Мирлан Ибраимовго! Баштандык! Урматтуу кыргыз элим, биз мына кайрылууга чыкканыбыздын максатынын себеби, бирден бир себебин айтып коеюн. Бул кайрылуу жасоо, биз модага чыкканыбыз жок. Азыр баардык жерде эле чыгып атса, силер ойлойт окшойсуңар, модага чыгып атат деп. Жок, кечирип койгула. Кыжырыбыз келип, ушул Ибраимовду камап койгонуңардан биздин аябай элдердин кыжыры кайнап турган мезгил. Ибраимовдун эмгеги өтө чоң. Биз Ташиевке кайрылып атабыз. Урматтуу Ташиев, сиздин кылган кылыктарыңызды, мына 100 гектирди, компроматты 100 гектирди билбей берип коюпмун деген сөздөрүңүздү биз алдын ала уккан деле, кийин сиз элдин алдында айттыңыз. Биз мына жалпы кыргызстандыктарга түшүнүктүүрөөк болуш үчүн мынтип баштайын сөзүмдү. Мынабу биздин турган айыл, эки геройдун намы. Ушул жерден эки герой чыккан биздин айылдан. Ушунун артында баягы Кемпирабад деген суу сактагыч бар. Ушул суу сактагыч боюнча ал бала жакшы маселелерди көтөрүп чыккан, эл аны колдогон. Урматтуу Ташиев мырза, неме, Камчы мырза, куршапта келип өзүңүз айткансыз. Макул, силер эмне десеңер ошо болот. Калсынбы, калсынбы деп үч жолу айткансыз. Кулагыбызда угулуп турат. Калсын дегенбиз. Калды дегенсиз. Бирок ал маселе бизге туңгуюк болуп турат, бизде шек жаратып турат. Себебин мен азыр айтып берейин. Кечээ мына 2-3 күн болду, баардыгы көрдүңөр, балдар, баягы немени. Интервьюну Өзбекстандын, азыр атын унутуп турам, жаш баласы Өзбекстандын Анжан областынан, мына туристтик туризм боюнча. Туризм боюнча өкүл экен. Ошол өкүл бала айтты. Мына Компроваттын бизге полный өттү, ушун жектерге мындай кылып туристтик база түзөбүз. 2022-жылдын планын толук айтты. Ушунда бизге шек жаралып атат. Демек, Камчы, Ташиев Камчы бизге ошондо калп эле убадасын берип койгонбу, мына Мирланды ошон үчүн алып барып тыгып атат деген бизде күмөн санаалар болуп атат. Эгерде Мирлан туура эмес болсо, ошол Өзбекстандан берген интервьюга Ташиев жооп берип, Койсо болмок эле. Биз кес айта алабыз, жооп бере албайт. Бул чындык, акыйкат бул. Биз азыр Өзбекстандан, Тажикстандан коргонуп эмес, Ташиев, сизден коргоно турган болуп азыр элдерчи. Айтсаң эле, азыр алып барып, эсен буңу жөнөтөт экенсиң, алып барып кол пултун кайрып, кечээ Мадумаров айткандай, төштөктү кагып, эме кылып коюп атат, чыгарып коюп атат, кечирим сурат. Биз мыйзам чегинде сизге кайрылуу жасап атабыз. Силерди биз кет, бийлигиңди бошот деген жерибиз жок. Бизге мыйзамдуу иштеп бергиле деген кайрылууну жасап атабыз. Ушуну туура кабыл алат деген биз ишеничте айтып атабыз. Алып барып эле колун кайра берсеңер, бул кудайга дагы жакпайт. Мечитти тартып койгула. Эгерде ушундай мыйзамдыкка бара берсеңер, биз силерди кудайга салабыз, кудайга салабыз, кудайга салабыз. Урайнов Мирланга Боштондук! Урайнов Мирланга Боштондук! Бир айтчу нерсе: өзүбүз мына Тажикстандан, Өзбекстандан, границалардан ушундай кооптонуп, шарты түзүп атат. Азыр айтып кеттим, УКМК, силерден коргонуп атабыз биз. Бүгүн азыр уктук, бизге кабар келди бир саат мурда, Мадумаровду камакка алуу жөнүндө дейби, жанагы депутаттарга запрос жөнөтүптүр генпрокурордон, Зулушевден. Сураныч, элдин кыжырына тийбеңиздер. Азыр эл зорго турат. Мадумаровдун аркасында көптөгөн элдери бар. Силер тынчтыкты сактагыңар келсе, Кыргызстан тынччылыгы болсун десеңиздер, Мадумаровдон дагы колуңарды тарткыла. Буну биз жакшына жайынча силерге кайрылып атабыз. Мадумаровду эл шайлап келген, а? Мадумаровду эл шайлап келген. Мадумаров эл шайлап келген. Ал карасаң, азыр эң көп Мадумаров шайлады. Ушунча тоскоолдуктар карабай. Ал булар бийлик өзүнүн партияны алып өттү, өздөрүнүн адамдарын алып барышты. Бирок бири дагы Мадумаровдой элдин ишенимине ээ болгон жок. Бул кечеги партиялар, Кыргызстан, Ишеним, Биримдиктер кайда алар? Жок, качан шайлоо болгон мезгилде пайда болот. Азыр ошолор баары таркап кетип, эми биригишип башка партия менен барып атат. Олар да салдырды эле, тегеректе жүргөндөр ошол эле кечеги мына Сооронбай тегерегинде жүргөн балдар бар, ошолор жүрөт, өзгөргөн жок. А эми азыр эми ол Мадумаровдун артында миңдеген электораты бар. Мадумаровго колуңарды тарткыла. Бул жигит асылбаган силер. Парламенттин барганы көркү Мадумаров. Парламенттин көркү Мадумаров. Туура. Ооба да. Жылдызы дагы. Ооба. Ооба. Ал жигиттин ол 15 жылдык тарыхы бар партия бул. Бул партия жоголбостон эл менен иштеп келатат. Ошон үчүн эл шайлап, ишеним көргөзүп, эл көтөрүп койду. Болбосо булар алып барбайт болчу. Ушундай тоскоолдуктарга карабай булар барып олтурат. Ошондуктан биз силерге дагы эскертебиз. Мадумаровго асылбагыла. Эгер асыла берген болсоңор, элдин чыдамы түгөйт. Бул боло бербейт. Керек болсо Бишкекке чейин барабыз. Бунун аягы жакшылыкка алып барбайт да. Мындай кылбагыла. Урайымовду дагы чыгарып койгула. Урайымовго боштондук. Боштондук!